Атың ким болот? Айсун. Канчага чыктың? 7. 7ге чыктыңбы? Эмнеге, 8ге качан чыгасың? Туулган күнүм болгондо. Туулган күнүң качан болот? 1-апрель. 1-апрель. Алдабай күнүндөбү? Алдабай күнүндөбү? Атың ким? Сайдумай. Канчага чыктың? 7. 7ге. Качан 8ге чыгасың? 8ге, 20-февралда. 20-февралда туулган күнүңө барасыңбы? Ооба. Чакырасыңбы? Атың ким? Таңсулуу. Канчага чыктың? 8ге. 8ге чыктың, а? Чоң кыз болуп калыпсың го. Мектепке окубай эле койбойсуңбу? Окуйм. Эмнеге окуйсуң? Чтобы башымда көп знаний болгон. Атың ким? Даниэль. Даниэль. Канчага чыктың? 8ге. 8ге. Качан 9га чыгасың? Жаңы жылда. Атың ким? Жасмина. Канчага чыктың? 7ге. 7ге. Качан 8ге чыгабыз? 8геби? 19-июнда. Июнда. Чакырасыңбы туулган күнүңө? А? Чакырасыңбы туулган күнүңө? Чакырасың. Алихан. Алихан, канчага чыктың? 7ге. 7ге. Чоңойгондо ким болгуң келет? Строитель. Строитель болгуң келет. Ал эмне кылат? Үй жашайт. Үй жасайбы? Ооба. Үй жасайсыңбы? Ооба. Кандай үй жасайсың? Чоңбу? Ооба. Же кичинекейби? Чоң. Чоң, э? Ооба. Үйүңдө атаң күчтүүбү же апаң күчтүүбү? Атам. Атаң күчтүүбү? Апаң сени канча эркелетет? Билбейм. Эркелетпейби? Атаң эркелетеби? Эркелетпейби? Келечекте ким болгуң келет? Врач. Врач эмне кылат? Адамдарга жардам берет. Адамдарга жардам береби? Сен жардам бересиңби? Ооба. Мектепти качан бүтөсүң? 11-класста. 11-класска канча чыгып каласың? Может, 18, может, 20. Чоңойгондо ким болгуң келет дедиң? Доктор. Докторлор эмне кылат? Докторлор балдарды лечить этет. Кантип? Укол саят, градусник коет. Мектепке барасыңбы? Мектепке эмнеге сөзсүз барыш керекпи? Ооба. Эмнеге барыш керек? Окуганы. Барбай койсочу? Жаман. Жаман. Эмнеге жаман? Окубай жүрө берет. Окубай жүрө берет. Окубай жүрө берсе эмне болуп кетет? Болмуш. Өмүр. Кичинекей балдар мектепке барыш керекпи? Ооба. Эмнеге барыш керек? Акылдуу болгонго. Барбай койсо? Ондо акылдуу болбой калышат. Үйүңдө апаң канча эркелетти сени? Апаң канча эркелетет? Эркелетпейт. Атаңчы? Жок. Эркелетпейби? Ким эркелетет сени? Эч ким. Эч ким. Үйүңдө апаң сени кантип эркелетет? Эркелетеби сени? Ооба. Кантип эркелетет? Гүлүм деп, мышыгым. Атаң эркелетеби? Кантип эркелетет? Умницам деп. Үйдө апаң менен атаң сени эркелетеби? Ооба. Кантип эркелетет? Молодец, ананайын деп. Ананайын дейби. Атаң күчтүүбү же апаң күчтүүбү? Эки тең күчтүү. Экөө тең күчтүү. Жок, бирөөсү күчтүү болуш керек да. Жок. Экөө тең күчтүү. Экөө тең күчтүү. Мектепке сөзсүз барыш керекпи? Ооба. Эмнеге? Окутат. Барбай койсо эмне болот? Окубай жүргөн балдар эмне болот? Чоңойгондо жаман болуп калат. Жаман. Сен күчтүү болосуңбу окуп туруп? Ооба.